Имам Муслим жана имам Тирмизи рахимахумулла экөө тең Абу Хурайра радиаллаху анхудан риваят келтирет. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Фуддилту алал анбия биситтин». Канча миң пайгамбар өткөн, Адам атадан тартып пайгамбарыбыз Мухаммад алейхисаламга чейин, аныгын Алла билет. Бирок кээ бир риваяттарда 200 000, 124 000, азы көп 120 000 дегендер келет. Кандай болбосун, 100 000ден ашык пайгамбарлар, ошолордун баардыгынан Алла Таала пайгамбарыбызга өзгөчөлүк да көп берген. Бул хадисте айтып атат: алты нерсе менен аларга караганда мага артыкчылык берилди дейт. Баардык пайгамбарлардан алты нерсе менен мага артыкчылык берилди. Биринчиси: утиту жавамиал калим. Алла Таала пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга ушундай даанышман, ушундай сөздөрдү берди, ал сөздүн өзү кыска, мааниси өтө терең. Ушу жавамиул калим дейт. Экинчиси: сүр менен Алла Субханала Таала пайгамбарыбызга жардам берди. О, капырлар бир айлык сапарда канча узак болсо, ошончо узактан Алла Таала пайгамбарыбызга сүр берген эле, ошончо узактан капырлар коркот эле дейт. Мен үчүн олжолор адал кылынды. Мурдагыларда андай эмес деди. Олжо болсо, о, дөңсөк алып барып коет эле, асмандан от келип күйгүзөт эле, бүттү эле. Так, мен үчүн жер мечит кылынды жана таза кылынды. Бул кандай деген? Мурунку үммөттөрдө, туугандар, ибадатканасына барып намаз окуса, кабыл болот эле. Төө ашууда барып намаз окуса, кабыл эмес эле да. Башка жерде окусаң, азыр бизде, о, поледе окуп атабы, улакча окуп атабы, стадиондо окуп атабы, баардык жерде кабыл. Анткени баардык жер масжид. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: мен үчүн жерди Алла Таала масжидан, сажда кыла турган жай кылып койду. Жердин баардык бети сажда кыла берсең, өтө берет. Экинчиси: тахура. Жерди Алла Субханала Таала суу жок кезинде таяммум кылганга, тазалыкка себеп кылып койду. Жана баардык махлуктарга, баардык адамдарга мен пайгамбар болуп жиберилдим дейт. Мурдагы пайгамбарлар андай эмес эле. Мурдагы пайгамбарлар өзүнүн аймагына эле пайгамбар болчу, өзүнүн элине эле пайгамбар болчу, макулбу? А пайгамбарыбыз Мухаммад алейхисалам баардык адамзатка. «Кул я аюханнас инни расулуллахи илейкум жамиа». Куранда Алла Таала айтат: айткын, эй Мухаммад, эмне деп? Эй, адамдардын баары, силердин баарыңарга мен элчи болуп жиберилдим деп айткын деп Алла Таала өзү айтырткан. Андан кийин: пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын алтынчы өзгөчөлүгү: баардык пайгамбарларга караганда Алла Субханала Таала пайгамбарыбызды пайгамбарлардын мөөрү кылып койду да, акыркысы кылып койду. Ошо менен пайгамбарчылык бүттү. Буга чейин келип аткан, мурда андай эле да: бир пайгамбар келди, ал өлгөндөн кийин ал кетет, Алла башка пайгамбарды жиберет. Ал өлгөндөн кийин ал кетет, башка пайгамбар келет. А пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам дүйнөдөн кетти, эми башка пайгамбар келбейт. Ушу менен пайгамбарчылык мөөрү басылды. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын эмеси менен, рисалат, пайгамбарчылыгы менен Алла Таала бүтүрдү. Бул алтоо.